Kaçıncı klassın? Ben 8. klassmın. 8? 8 mi bular? Bari 8 mi? Kızların ardı men 11. klass okşayt депмин. Анан кандай бул азыр мына балдар менен кыздар аралашып окуган жакшы экен. Мисалы себатка барсаңар, сапатка бөлүп окутат да. Анан силерге кандай мына балдар мешает этип, тийишип, тоскоол болбойбу? Жок, биз гимназический класста окуйбуз. Мынакта балдар эч кайсы тоскоол койбойт. Биякта балдар да, кыздар дагы сабак окуганга аракет кылышат. Тартиптүү, э? Тартиптүү балдар. Мына силердин возрастта жанагындай балалык сүйүүлөр башталып калат да. Анан болуп калат. Жүрүп атышабы классташтар менен классташтар? Жок, бизде андайлар жок. Неге? Билбейм, биякта биздин класста мындай сабак окуйм деген эле балдар бар. Азыр эмне дейт? Илгери биз Патрик деп койчубуз да, жакшы окугандардычы. Азыр жакшы окугандарды эмне деп коет силерде? Азыр Патриктер дейби? Жок, ачкарик дешет. Ачкарик. Ачкариктер турбайбы силер жалаң, э? Балдарыңар жалаң ачкариктер экен. Кыздарчы? Кыздар да жакшы окуйбу? Ооба, кыздар биякта аябай жакшы окушат, абдан. Биздин кыздар мындай аябай аракетчил кыздар, азамат, кандай айтсам, бүт баарын тез аткарышат. Жакшы өздөштүрүшөт, э? Ооба. Анан жана сотка чукуп отура бергендер да барбы? Биздин класста андай балдардан аз. Азбы? Ооба. Мектепке барганда мисалы сен сабак күнүнө канча убакыт сабакка даярданасың? Мен ар кандай сабак көп болсо 3-4 саат, сабак аз болсо 2-3 саат. 2-3 саат даярданасыңбы? Ооба. Мен вообще андай окуучу көргөн эмесмин. Чын элеби 2 саат, 3 саат даярданабы, э? Жок, мисалы сабакка даярданганда айтам. Силер чын эле ошо 2 саат, 3 саат даярданасыңарбы? Алдап атасыңар? Жок. Тиги бала мисалы үчүн келсинчи, артта ошо бала ана жанына. Мен просто мынаны себеп эмне үчүн биздин мамлекеттик мектептер олимпиадалардан жеңишке жетишпейт да, сапат жетишип калат да. Эмне ошонун себеби эмнеде деп ойлойсуңар? Дайым мына кече дагы сапаттан 1-орунду көп алышты, байкадыңарбы? Кандай айтсам, балким биздин мектепте кандай айтсам, мугалимдер может аз көрсөтөт. Сапатта кыздар менен балдар силер айткандай өзүнчө окушат, алар көбүрөөк аракет кылышат болуш керек. Ошол себептен алар олимпиадалардан 1-орун алып кетет. Балким биздин окуучулар көп күчүн сабактарга бербейт. Мисалы сен мына бир күндө мына үйүңө саат 2-де бардык дейли, анан кантип өткөрөсүң? Мисалы бир күндү саат 2-ден 6-га чейин эмне кыласың? Мен өзүм түштө окуйм. Мен эртең менен 9-дан 11-ге чейин тренировкада болом. Мен 2-де эмне борьбага барасыңбы? Жок, кайсы спорт? Тенниске катышам. Настольный теннис? Ошол силер айткандай 2-де келсем, түштөн кийин тренировкалар бизде саат 3-төн 5-ке чейин болот. Анан казыр орозо убагы, үйдөн келип, үй жыйнап, тамак жасаган чакта эле ооз ачарым ал келип калат. Анан кайсы убакта сабак даярдайсың? Ооз ачып. Мисалы Бишкекте кечке сотка чогуу отурушат да, мисалы мен сабак даярдап аткан окуучуларды көрбөйм да. Сен азамат экенсиңер. Баарыңар ошондойсуңарбы? Алдап атасыңар. Мына балачы бул экөөң классташсыңарбы? Ооба. Анан бул бала мындай анча сага караганда жаш көрүнүп атат да. Негизи кыздар эртерээк жетилип калат да. Негизи 3 жаш, 4 жаш кыздар эрте жетилет, э? Анан экөөң мындай акыл немеңер кичине баласынтып койбойсуңбу мынаны чылдыңдап? Жок. Себеби ошондой бар да, возрастной. Эркек балдар бир аз кечирээк жетилет, кыздар эрте жетилет да. Жок, биздин класста андайлар жок. Жок, мен көрүп атам. Мен тажрыйбалуу мындай киши катары мына кыздар жетилип калыпты, чоңоюп. Мына балдар жаш балдардай болуп турушат, мына көрдүңөрбү? Кандай ушун силер боюң мындай, сен жаш балага окшоп турасың. Бул кыз мына чоң эле кызга окшоп турат да, көрдүңбү?
генетикадан бар, мындай разный болот да. Кээ эрте созревать этет, кээ кеч ушундай. Сен сал кечирээк кетип атат экенсиң да. Ошо кандай азыр переходной возраст силердикичи, кандай мындай стресс, ызычуу жокпу? Ата эне менен конфликт, Андай көп деле жок, бирок мугалимдер менен конфликт барбы, жокпу? вообще жок. Мугалимдер менен урушасыңарбы? Жок. Мен лично урушпайм, бирок башкаларды менен. Башкаларчам урушат, Билбейм башкаларды. Эжекелер урушабы силерди? Анча уруш керекпи, эжекелер же урбаш керекпи? Эми урушат, бирок чтобы Жок, мындай линейка менен кичине уруш. Жок. Урбаш керекпи? Урбаш керек. Жок, мисалы тентектер бар да урбаса болбойт да. Мен лучше эме чыгарып ийген жакшы да класста. Жок, чыгарып ийгенде ал коридордо бүтүп калат да. Коридордо бүтө берсинби ал балдар? Жок. Эң негизги проблема эмне силерде азыр ушул класста? Эң чоң проблемаңар кайсы? Эң чоң проблема. Жок, билим алууда эмне проблема болуп атат? Же болбосо любовьтор башталып кетип атабы? Эмне проблема? Эң чоң проблема. Вообще проблема жокпу. Силерде вообще жок, ар бир возрасттын проблемасы болот да. Мисалы, силердин возрасттын проблемасы эмне болуп атат? Неме же сабактар кызыксызбы? Кандай? Мына ачык айтсаңар. Эмне үчүн, мисалы үчүн, мамлекет ушунча акча ажыратат, миллиард билим берүүгөчү. Анан кийин частный мектептерге уттуруп коюп атабыз да. Эмне үчүн уттуруп коюп атабыз? Китеп болсо окуйсуңарбы негизи? Негизи жок. Алдап атасыңар. Бүт алдамчы класс экенсиңер. Бизде китеп окуйт балдар. Сотка чыкпайт. Эмнеге? Ошондой? Гимназия болгондо. Силер гимназиясыңарбы? Мына көрдүңөрбү? Мына тиги кыз чоң эжек экен. Мына арткада отурган көрдүңөрбү? Жок, сен да чоң мындай жетилип калган мындай чоң кыздар, мына балдарга салыштырмалычы. Анан ушуну дагы сапат мектебинде балдарды балдар окутат. Мисалы эркектерчи, кыздарды кыздар окутат. Ошондон да айырма болушу мүмкүн. Мисалы силер кыздар өз проблемаларын мындай эжекеңерге айта аласыңарбы? Мүмкүн. Жана психология сыяктуу сабактар өтүрөбү? Ошону айта албайт да. Мисалы кыздар эжекелерге айтыш керек, балдар агайларга айтыш керек. Мисалы мен аз эркектер менен болгондо мен башкачараак сабак өткөзөм да. Мен да мугалиммин. Анан силерде проблема бар да, аны жашырып атасыңар.